Түшкү валюта курс баалары, Ноокат шаары. Ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн буюрса 12 июнь 2026 жыл, апта күнгө бүгүн жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар мубарек болсун. Түшкү валюта курс баалары кандай? Бир билип берейин. Жума намазына чейинки курстар. Мына жерде Доскирада банкта рубльдин абалын айтамын. 1 сом 19 тыйын, доллар болсо 87,40, евро болсо туп туура мынакей 100. Ал эми Финанс кредит банкта болсо рубльдин абалы 1 сом 19 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 100. Каналга катталып, мүмкүн болсо ар бириңиздер лайк басканча көрүңүздөр, комментарийин дагы жазыңыздар, кайсы жактан көрүп атасыздар. Буюрса жарнама кызматы дагы бизде иштейт, реклама боюнча дагы кызматташсак болот. Кайсыл жакта болбосун өзүбүзгө туура келе турган рекламаны тартабыз. Капитал банк, рубльдин абалы бул жакта дагы 1 сом 19 тыйын, доллар 87,40, евро болсо туп туура 100. Каналга катталып көрөбүз, подписка болуп. Так, Коммерческий банк, рубльдин абалы 1 сом 18 тыйын экен бул жакта, доллар болсо 87,45, евро болсо 100. Эми болсо акча алмаштыруучу жерди көрсөтүп берейин. Обменниктер, рубльдин абалы 1,185, доллар болсо 87 сом 50 тыйын экен. Анан мындай бизге ноокатка Өзбекстандан туп туура Фергананын номери экен, Ферганадан Кара Койго келбей салып атышыптыр. Так, Азия банкте дагы рубльдин абалы мынакей 1 сом 19 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 100 туп туура. Эко Исламик банкта дагы рубльдин абалы мынакей, так, 1 сом 18,5 тыйын, доллар болсо 87,40. Каналга катталып көрөбүз, туугандар. Дагы бир жолу айтамын. Бүгүнкү ыйык жума баарыңыздарга маарек болсун. Мына ушул сааттардагы туп туура азыркы убакытта 12:13 болду. Курс абалы мына ушундай, Ноокат шаары.